Европа Плюс радиосунун журналистин сүзүп кете жазган 0880 БС номурундагы жол тандабы социалдык тармакта кызуу талкуу жаратты. Ал жасалма мамлекеттик номур тагып алгандыгы үчүн жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башка башкармалыгы тарабынан кармалып, автоунаасы айып аянчасына токтотулду. Ал 0880 деген гос номурдагы жанагы жол тандабасы унаасын кечеби кармалып, ошо айып аянчасына коюлуп, бүгүнкү күндө азыр 3 багы бузуу боюнча бузуу протоколдор түзүлүп, унаага башка номер салып алгандыгы үчүн жана ошо жол кысым жасап ордунан кетип калгандыгы үчүн багы бузуу протоколдор түзүлүп, териштирүүлөр жүрүп жатат. Камералар иштеп баштагандан бери 3 ай аралыгында жасалма номер менен жүргөн 25 айдоочу кармалган. Мындан тышкары 4 марттан бери жалпысынан 115 миңдей жол эрежесин бузуу катталып, анын 51 миңдейи төлөнгөн. Бардык аппараттын программанын баары штаттык режимде иштеп жатат. Бүгүнкү күндө жалпысынан 115 578 бузуулар катталган. Анын ичинен 51886 баягы унаалардын ээлери тараптан төлөнгөн. Жалпы жөнүнөн 75,656,710 сом төлөндү. Көпчүлүк айдоочулардын кандай эреже бузганы тууралуу кабары жок. Же болбосо бакыт каттары даректерге туура мечтелет. Кала тургуну Анвар Рыскулбековго да 3 эреже бузуу боюнча айып пул жазылып, бирок почта кызматы тарабынан дарегине жеткирилген эмес. Айып пулдарды төлөө мөөнөтү да өтүп кетип, үстөк кошулган. Мындан улам айдоочу соттошууга чейин бара тургандыгын билдирди. Я теперь платить принципиально не буду. Я хотел все заплатить 100%. Потому что не я первый, не я последний. Мен принципке таянып туруп айып пулдарды төлөбөйм. Менин төлөйм деген ниетим бар эле. Айыптарга карата үстөк кошула баштады. 10-20 миң болсо мен буларды сотко берем. Бир нерсени эскерте кетейин. Бакиевти 60 тыйын кошкон үчүн ЭРден оодарып өлкөдөн кууп чыгышты. Биздин жарандардын 80% айдоочулар. Айып пулдарды карасаң асманды чапчайт. Мага айыптарды почта кызматы туура дарекке жеткирген жок. Билген жокмун. Ошон үчүн мөөнөтү өтүп кетип, үстөк кошулуп жатат. Менин бул жерде кандай күнөөм бар? А здесь вам доставлено. Как оно может, логика какая? Два не доставлено, одно доставлено. Когда я там уже полгода не проживаю. Жол эрежесин бузууда талаш тартыш жараткан учурлар болсо, айдоочулар мониторинг борборуна кайрылышат. Мекеменин кызматкерлери билдиргендей, ар бир суроо жараткан жагдай мыйзам чегинде чечилет. Вот если он не согласен, он имеет право обратиться с ходатайством. Эгер камера тарткан айып пулга макул эмес болсо, кайра карап чыгууга өтүнүч кат менен тиешелүү органдарга кайрылыш керек. Ошондой эле сотко кайрылып, талаш жараткан чечимди жокко чыгарса болот. С ходатайством уполномоченный орган, который вынес это постановление. Эксперттердин баамында айып пулдун өлчөмү жогору болгону аз келгенсеп, жолдордогу белгилер да толук коюлган эмес. Мунун кесепетинен айдоочулар көп учурда жок жерден айып пулга жыгылып калган учурлар арбын. Ошондой эле көзөмөл камералар тууралуу белгилер стандарттарга жооп бербейт. Кээ бир жерде видеофиксация деп турат белги. Ошондон кийин эле 5 метр 10 метрден кийин эле камералар турат. Эгерде эскерте турган болсо, ошо видеофиксация ошо кабыл ала тургандан баштап ошо белгини койбой, мисалы могу жерде видеофиксация бар. Акырыныраак бол деп. Бул эскертүү максатында билүүчү эти керек болчу. Анан кээ бир убактарда көп нааразычылыктар ошо жана айып пулдарын жогору, анан ошо жанагы белгилер менен чийиндердин карама каршы болуп калгандары да бар да, ошого элдердин нааразычылыктары көп болуп атат. Учурда коомчулук тарабынан айып пулдардын өлчөмүн азайтуу боюнча талаптар коюлууда. Ал эми социалдык тармактарда нааразы болгон айдоочулар петицияга кол топтоп жатышат. Кайрат Кенжебаев, Алтынбек Кубанычбеков, New TV.